Алаймазыр расмий қаварлардан. Президент Сооронбай Жээнбеков 2 күндік расмий визиті менен Германия өлкөсінде жүрет. Бүгін президент визиттің бірінші күнін экономикалық блокқа арнады. Ағалайық Германияның Мюнхен шарында Бавария мамлекеттік канцеляриясының жетекчісі Флориан Херман менен жолығышты. Андан соң Германияда оқып жана иштеп жатқан қырғызстандықтар менен барлашты. Ушул эле күнү мамлекет башчысы Мюнхен шаарындагы Ханс Зайдель атындагы фондуна барып, Бавариянын коомдук жана саясий ишмерлеринин алдында сөз сүйлөдү. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков 2 күндүк расмий иш сапары менен Германияга барды. Анын алкагында мамлекет башчысы бүгүн 15 апрелде Германиянын Мюнхен шаарында Бавария мамлекеттик канцеляриясынын жетекчиси, Бавариянын федералдык жана европалык маселелер жана жалпыга маалымдоо каражаттары маселеси боюнча мамлекеттик министри Флориан Херман менен жолугушту. Флориан Херман Сооронбай Жээнбеков менен жылуу учурашып, Германиянын канцлери жана президенти менен болгон жолугушуунун алдында анын Баварияга келгенине кубанганын жана бул достук кадамды жогору баалай турганын айтты. Бүгүн сиздерди абдан кызыктуу жолугушуулар күтөт жана алардын бири Мюнхендин илимий изилдөө борборунда болуп эсептелген айыл чарба ишканасына баруу. Жолугушууда президент Сооронбай Жээнбеков Германия экономикасынын кезектеги 3-чү күндөрүн 2020 жылы Кыргызстанда өткөрүүнү сунуш кылды. Ал германиялык компанияларды Кыргызстанга инвестиция салууга чакырды. Мамлекет башчысы демократиялуу жана укуктук мамлекет катары Кыргызстан алга карай ишенимдүү кадам менен баратканын баса белгиледи. Өлкө башчысы өз өлкөсүндө жүрүп жаткан кайра куруулар, өзгөртүүлөр, реформалар, 2020 жылы боло турган кезектеги парламенттик шайлоолор жана жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоолор жөнүндө кыскача айтып берди. Жылуу тосуп алган үчүн ыраазычылык билдирди. Урматтуу мамлекеттик министр, биз сиз менен жолугушканыбызга абдан кубанычтабыз. Кеше биз Мюнхенге келип түшкөндөн баштап эле абдан жакшы жылуу бизди тосуп алышты. Жогорку меймандостук менен Мюнхен шаарынын эли дагы шаары дагы архитектурасы өзгөчө шаар экен. Бизге абдан жакты элинин меймандостугу, жолугуп сүйлөшкөн эле көрүнүп турат, өзгөчө эле экен. Анан мен ушул иш сапарым, расмий сапарым ушул Бавариядан башталганына абдан кубанычтамын. Бүгүн мен Ханс Зайдель фондунун чакыруусу менен ушул фондко барабыз. Андан кийин ушу экономикалык байланыштарды өнүктүрүү боюнча ошону бекемдөө боюнча бизнес форумга катышам. Бизден абдан жоон топ бизнесмендер келишти. Бавариянын бизнес чөйрөсү менен жакшы мамиле түзөлдү. Бүгүн эми бир жерде программа бүтүрүп, кечинде учур Берлинге барабыз. Эртең федералдык президент Франк Вальтер Штайнмайер менен жолугабыз. Буюрса канцлер Жумат тапшырып Ангела Меркель менен Бундестагтын президенти Шойбле менен жолугабыз. Ошол жолугушуудан дагы көп нерсени күтөбүз. Биз үмүттөбүз, ошол сүйлөшүүлөр дагы абдан жакшы өтөт деп. Ушул эле күнү мамлекет башчысы Мюнхен шаарында Ханс Зайдель атындагы фондто Бавариянын коомдук жана саясий ишмерлеринин алдында экономикалык, социалдык жана аймактык туруктуулук, Европа менен шериктештикти өнүктүрүүдө Кыргызстандын катышуусу темасында баяндама жасады. Благодарю за организацию нашей встречи на очень высоком уровне. Я рад, что мой официальный визит в Германию. Кыргызстан демократияга, адам укугун сактоого жана мыйзамдын үстөмдүгүнө жогору баа берет. Ушул себептен биздин өлкө Европа кеңеши менен болгон кызматташууга өзгөчө көңүл бурат. Европа кеңеши менен болгон кызматташууну дагы да өнүктүрүүгө кызыктарбыз. Өлкө башчысы өз сөзүндө Кыргызстан Европа кеңеши менен болгон кызматташтыкка өзгөчө көңүл бурарын баса белгиледи. Начиная с 2002 года по линии фонда Кыргызстан жана Европа кеңешине мүчө өлкөлөр ортосундагы соода экономикалык алаканын келечеги чоң. Кыргызстан Орто Азияда биринчи болуп 2016 жылы ВСП Плюсту киргизди. Анын аркасы менен Европа кеңешине мүчө өлкөлөргө болгон соода дээрлик 3 эсеге өстү. Андан тышкары өлкө башчысы коопсуздук темасына да токтолуп, глобалдык, аймактык коопсуздук маселеси биздин тышкы саясатта актуалдуу экендигин айтты. Визиттин биринчи күнү экономикалык блокко арналды. Эртең 16 апрелде визиттин негизги саясий бөлүгү уланат. Анда Берлинде Сооронбай Жээнбеков менен Германиянын президенти Франк Вальтер Штайнмайер, Германиянын канцлери Ангела Меркель жана Бундестагтын президенти Вольфганг Шойбле менен болгон башкы саясий жолугушуусу өтөт. Эки өлкө ортосундагы соода экономикалык, маданий гуманитардык алаканы чыңдоого багытталган бир катар келишим макулдашууларга кол коюлат.
Белгилей кетсек, өлкө башчысынын 2 күндүк расмий сапарын тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков, президенттик аппараттын тышкы саясат бөлүмүнүн жетекчиси Данияр Сыдыков, каржы министри Бактыгүл Жээнбаева, экономика министри Алек Панкратов жана жогорку кеңештин депутаттары коштоп жүрөт. Аман Туршергазиев, Жантай Макенов, Пирамида.